жүздөгөн көчмөн уруулар менен элдер. Алар өмүр сүрдү, жасады, натыйжалуу жаңылыктарды ачты. Ошону менен катар, ары кызыктуу, купуялуу табышмактарды калтырып кетти. Бул тууралуу Enigma of the Great Steppe долбоорунун көрүүчүлөрүнө кошулуңуздар. В 1921 жыл жарандык согуш бүттү. Большевизм жеңди. Бирок мамлекеттин ички кырдалы өтө начар эле. Кандуу кармашты башынан өткөргөн өлкө кыйроо алдында турган. Анда катаал реквизиция, эпидемия, өнөр жайдын талкаланышы, бандитизм жана ачкачылык өкүм сүрүп турган. Ошол кезде Ленин Орусиянын абалы өлтүрө сабап кеткен, таяк менен араң басууга жараган адамды эске салат деп жазат. Бул тутумдук кризис болгон. Советская республика, которая өзү жаңы жарыялаган республиканы дароо өрт каптаган жана жарандык согушка кабылган. Гражданской войны, разруха страны. Өлкөнүн бүлүнүшү жана экономикасы өтө оор абалда калат. Анткени өлкө 7 жыл согуш абалында турган. Атап айтканда 4 жыл биринчи дүйнөлүк согуш, 2,5 жыл жарандык согуш болгон. Первая мировая война и почти 2,5 года граждан. Ошол учурда дээрлик 19 миллион адам набыт болгон деп эсептелет. 15 миллионов человек погибло в этой ситуации. Ар кандай соода азыр кызыл кулактык деп аталат жана мыйзамсыз деп таанылат. Жазуучу Герберт Уэллс мындай учурду 20-жы жылдары Орусиядан көрөт. Зор өлкөнүн борбордук шаарларында ушундай кырдаал болгон. Ал эми мурдагы империялык аймактардын абалы жөнүндө сөз кылуу дагы эле оор эле. Казахстан албетте негизи агрардык өлкө болгон. Ал жакта коргошун өндүрүү, кандайдыр бир металл иштетүү өндүрүшү иштеген. Зачатки металлургии. Бирок негизи агрардык мамлекет болгон. Аграрная страна. Бирок түптүлүктүү калк, атап айтканда казактар жакшы түшүмдү жерлерден ажыратылган жана ал жерлер өз кезегинде казак орустары округтарына берилген. Вот этим казачьим округам. Мында кырдаал андан дагы оор болгон. Бардык жерде ашыкча мүлктү тартып алуу жүрүп турган. Анын жыйынтыгында 1921 жылы Батыш Казакстанда эле ар бир 5 кишинин 4-ү катуу ачарчылыктан жабыр тарткан. Ошол тозоктон аман калган адамдардын урбактарынын эскерүүсүн укканда жүрөк дагы токтоп кала жаздайт. Менин апамдын тарыхы ушундай. Алар Талдыкорган районунда жашаган. В Калугурганском регионе, она оттуда. Ну вот там, как бы, 18-й... Ал жакта 18-20 жылдардан 22-й жылдарга чейин оор ачкачылыкты, жакырчылыкты көрүшөт. Разорение, потому что мама помнит ее, как она шла по дороге. Анткени апам жакшы эстеп калган. Ал жолдо келе жатканда аны таладан таап алышат. Анда бийлик аман калган ачкабалдарды чогулткан. Анда болгон апам 6 жашта болгон экен. Еще не было 6 лет. Аны таап алышып, балдар үйүнө алып барышат. Айылдар кырылат. Тагы эмес маалыматтар боюнча 1922 жылы Оренбург, Костанай, Актөбө, Уральск, Тургай губернияларында калктын саны 1/3 бөлүгүнө чейин кыскарган. Волга боюнан Түркстан аймагына барган ачка элдин агымы дагы кырдаалды ого бетер тереңдеткен. Ташкент Нанду шаар деген ошол катаал жылдардагы жомоктордун бири болгон. 18-чи кылымда эле Йоган Шилер сүйүү жана ачкачылык дүйнөнү башкарат деп жазганы бар. Большевиктерди абдан берилген тарапташтардан башка эч ким сүйгөн эмес. Ал эми ачарчылык коммунизмдин жеңиши жөнүндө кыялды кыйратуу коркунучун жаратат. Надо отдать должное большевикам. Ошол кездеги большевиктер жетекчилигине өзгөчө Ленин менен Сталинге туура баа берүү керек. Алар абдан саясий ишмердүүлүгү менен айырмаланышкан. 1921 жылы мартта РКБ 10-чу съезди болуп, анда өлкөгө жаңы экономикалык саясатты киргизүү жөнүндө жарыяланат. Ал бизге НЭП деген ат менен белгилүү. Ленин дыйкандарга басымды төмөндөтүү, алар менен тынчтыкка келишүү учуру келди деп эсептеген.
бирок бир жыл эмес, 5-10 жыл мезгилге чейин. Көпчүлүк партия мүчөлөрү непти аргасыз чара катары белгилүү бир нан даярдоо компаниясы катары дыйкандарды алдоо үчүн киргизилди деп эсептеген. Ошондой эле ал бардык жерде ишке киргизилет. Анын кул жайында Оренбургда 28 000 коммунисти чогултуткан облустук партиялык биринчи уюштуруучулар конференциясы непке өтүүнү жактырат. Интересный такой, да. Феномен. Бир кызыктуу көрүнүш бар. Эгерде совет мезгилинде биз тарыхты окуганда Казакстан тарыхына абдан аз, бир параграфтан дагы аз убакыт бөлүнгөн. Ошондуктан тарых дайыма алыс калгандай сезилчү. История всегда казалась. Биз болсо ушинтип жашап жатабыз. Это происходила история, а мы вот здесь живем. НЭП Казахстандын тарыхында болгон, анткени ал түздөн-түз биздин үй-бүлөлөрдүн тарыхы менен байланышкан. Зор советтер өлкөсүнүн бир бөлүгү болгон Казахстандагы саясий жана биринчи кезекте экономикалык көрүнүш болгон НЭП деген эмне? АПИ макчылар кайдан пайда болгон? НЭПман деген болгонбу? Же Орусиянын нубариштери талаа байларынан эмнеси менен айырмаланган? Эмне үчүн НЭП ишке ашкан эмес? Чылыш аялдары боштондук үчүн кандай күн төлөшкөн? Же большевиктерге жетимдер эмнеге керек болгон? Чыгармачыл казак интеллигенциясына бир аз тыныгуу кандай таасир эткен? НЭП это не только и не НЭП бул өндүрүштү өнөр жайды кайра мамлекеттен бөлүү жана товар акча мамилесине жана ишкерчиликке өтүүгө уруксат берүүгө өтүү гана эмес болгон. НЭП бул баарынан мурда азык-түлүк даярдоо тутумун азык-түлүк салыгына алмаштырылган. Анан албетте акча реформасын киргизүү эң негизги кадам болгон. Малиновкадагы үйлөнүү үлпөтү комедиясындагы Папандопулос шылуун 100 миллион каалайсыңбы? Мына ал, мен сага тартып берем деп айтканы бар эмеспи? Дүрбөлөңдүү заманда валюталардын дагы көп түрү болгон. Элде Керенка, Николаевка, Катинка жана Харизм Шелковкасы жүргөн. Мисалы 18-жылы басмачылар тобу Верныйды же азыркы Алматыны борбордон бөлүп салат. Акча келүү кыйындайт, анан таптакыр келбей калат. Ошондо акчаны жеринде басып чыгарууну чечишет. Бирок акча кайсыл бир негизде чыгарылышы керек да. Ал кезде ачкачылык суук болуп жатса, кайдагы байлык? Анан мыкты чечим чыгарышат. Банктын жер төлөсүнөн АПИ таап алышат. Аны 40 миллион рубльга баалап, АПИ акчасын чыгарышат. Акчада АПИ менен камсыздалган деп жазылат. Мындай каржылык башыламандык көпкө улан албайт болчу. Советский червонец. Ошондуктан айтылуу советтик ондук акча киргизилет. Анан бул советтик өкмөт алтын менен камсыздаган эң туруктуу валюта болгон. Ошол ондук акча совет өкмөтүнүн экономикасындагы көрүнүктүү көрүнүшү болуп калат. Анан алгачкы 2 жыл аралыгында азык-түлүк менен камсыздоо калыбына келтирилет. Дароо жарманкелер иштеп, дүкөндөр пайда болот. Мурда эч болбогон кеңири керектелүүчү товарлар пайда болот. Элге бир аз эркиндик беришет. Дыйкандарда ашыкча өнүмүн өнөр жай товарларына алмашууга мүмкүндүк пайда болот. Анан соода жүрө баштайт. 1926 жылга карата Казакстанда жалпы товар жүгүртүү көлөмү 20 миллион рубльга жеткен 128 жарманке иштеп турган. Куян менен Барнаул, Атбасар, Уйыл, Темир жана Уртта жылда өтүүчү жарманкелер өнүм түрү жана көптүгү менен элди таң калтырган. Вокруг зелёного базара это были такие Гок базардын айланасы ушундай соода үйлөрү болгон. Счета были в Швейцарии. Атыгул Кали Ордобаевтин швейцариялык банкта эсеби болгон. Аны менен Парижден билим алган эжем Швейцарияда резидент болгон. Парижская она же ушундай банк операцияларын жүргүзгөн. Вот эти банковские операции. Ошондуктан мында таптакыр эле четке аймак болгон деп ойлогон туура эмес. Совсем окраина. Айылдар жанданат. 1925 жылы Уральск, Акмоло, Семипалатинск губернияларында эгин аянттары 13 жылдын деңгээлине жетет. Ал мезгил падышачылык Орусиянын экономикасындагы эталон учур болуп эсептелген. Эң башкысы НЭП жылдары жакшы жайыттар алардын түпкөлөрүнө, казак малчыларына кайтарылат. Семейное предание наше, что сделал Иманбек би?
Биздин үйбүлөлүк ламыш боюнча Иманбек бийдин кандай иш кылгандыгы айтылат. Иманбек бий акыл эстүү, заманды түшүнгөн адам катары малды бийлик тартыбаларын билген. Ошондуктан ал малдын бардыгын сатат. Азыр көптүр сактоосу болгон, ошол кезде неп башталып калган. Ошентип Жетисуу аймагын өзүнүн айылын калтырып Батыш Казакстанга жөнөп кетет. Ал жакта Мангышлакка, Мангыстауга барат. Анан кайра туз жүктөлгөн гербен менен кайтат. Анткени туз эң өтүмдүү товар болгон. Туз дайыма жетишкен эмес. Мына ушуну мыкты экономикалык ой жүгүртүү десек болот. Өнөр жай тууралуу айтсак, мында иш жүргөн, жүргөндө дагы жакшы жолго түшөт. 1923 жылы жалпы союздагы коргошун өндүрүшүнүн 40% Риддер заводу мөөнөтүнө мурда ишке киргизилет. 1920 жылы Чымкент Сантони заводу иштей баштайт. Урал кембенгенинде кара алтын өндүрүлө баштайт. Достор менен Макатта мунай мунаралары өсүп чыгат. 1928 жылы Карсакбай комбинатында кара жез алышат. Большевиктер күнүмдүк керектелүүчү товарлар жөнүндө дагы унутушкан эмес. Аскердик коммунизмден кийин бул аң сезимдүү жашоого кайтуу деп ойлойм. Анткени бул жашоонун кадыресе жүрүшү. Ал эми элге жашоо керек да. Кол өнөрчүлүк дагы бардык жерде иштеген. Оренбургта текстиль фабрикасы иштей баштайт. Костанайда стойкость ноуту комбинаты иштей баштайт. Орус мусулман темир усталар эмгек артели ачылат. Петропавловскиден консерва чыгаруу өндүрүшү жолго коюлат. Жергиликтүү күн карама майы бүткүл союзга жеткирилип турат. Тери иштетүү ишканалары иштеп, балык кармоо жөнгө салынат. 28 жылга карата Казакстанда 103 коммуна жана 650 айылчарба артель иштеп турган. Уравниловка в сфере заработной платы. Эмгек акы жаатындагы теңдештирүү алынып салынат. Эмгек акына төлөнүү жиктелген ыкмасы киргизилет. Бул бир кыйла натыйжалуу. Атап айтканда, бул факт жүзүндө көзөмөлгө алынган капиталисттик өнүгүүгө бурулуу болгон. Көрүнүктүү мисал катары Алматыга жакын Каргалы ноуту комбинатын айтсак болот. Аны 1908 жылы көпөз Сергей Шахворостов курат. Ишкер инсан мында сапаттуу жүндү арзан, бир аз тыйынга сатып алууга эле болорун түшүнгөн. Анда Англия сапатынан кем эмес ноуту чыгарышкан. Кызыктуусу, революция жана жарандык жылдары кедей жумушчулар иштөөнү улантып, фабриканы басмачылардан өздөрү коргогон. Бирок өндүрүш кыйроо чегинде турган эле. Анан 1922 жылы мында өндүрүштүн биринчи алдыңкылары пайда болгон. Аларга ардак грамоталары дагы ыйгарылган. Бирок бардык жетишкендиктерге карабай, Непман элеси көпчүлүк адамдардын эсинде өзгөчө улу муундун өкүлдөрүндө Ильфа менен Петров, Зощенко менен Маяковский, Демян Бедный менен Алексей Толстойдун журналдарында шылдыңдап жазган каармандардын мүнөздөрү боюнча кала берген. Непмандар шайлоо укугунан дагы ажыратылган. Аларды түрдүү кылмыштар менен дагы айыпташкан. Буржуаздык чөйрөнүн бөрү уюгу жайылды. Кафе, ресторандар, оюн жайлар, ичимдик саткан буфеттер, тотализаторлар, партияны иритүү үчүн коммунисттер де өзгөчө жаштарды күтүп турат. Бир эле эйричка киши жегич канча турган? Ал дагы иштек эмес. Ит жүрөгү романында полиграф Полиграфович өзү жумушчу таптын өкүлү экендигин айтат. Профессор, чындап эле сиз эмгекчисизби деп таң калат. Анда Шариков, албетте, Непман эмесмин деп сыймыктануу менен жооп берет. Непмандар тазалоо бөлүмүнүн жетекчисине эмнеси менен жакпай калган, анын себеби дагы эң жөнөкөй болгон. Эгерде биз Непке таянсак, анда социализм куруу ишине кызмат кылып жатат. Эгерде социализмге кызмат кылбай калса, аны четкери ыргытып салабыз. Ленин Неп олуттуу түрдө узакка киргизилди деп айткан. Бирок эч качан биротоло киргизилди деп айткан эмес. Образ Непмана, который сложился в нашем общественном массовом... Биздин коомдук, массалык аң сезимде калыптанып калган Непман элеси
негизинен советтик мамлекеттин активдүү идеологиялык иштин жыйынтыгы баарынан мурда ошол кездеги сталиндик генерация болгон. Большевиктер неп болгону өткөл мезгил экендигин билишкен. Шаарларда нувариштер же жаңы байлар шатыра шатман көңүл ачып, кабактардын эшигин кага жаап, шампан суудай агып, мурка түрмө музыкасы жаңырып турган. Албетте, бай бачаларды классика анча кызыктырган эмес. Алар өз модасын киргизишкен. Эң негизги көңүл ачуу жайкы кабактар менен ресторандар болуп калган. Бирок Казакстанда бул бир аз башкача өңүттө өнүккөн. Казахстанда непмандар бош вактысын кандай өткөрүшкөн? Бул тууралуу адабиятта эч кандай сөз жок. Же алар көнүмүш карикатуралык каармандардан таптакыр башкача болушканбы? Естественно, это должны быть. Албетте, алар билимдүү адамдар болушу керек эле. Ал эми билимдүү казактар негизинен колунда бар, мал мүлкү жетиштүү адамдар болушкан. Башкача болушу мүмкүн эмес, анткени билим алуу олуттуу акча турган. Бесплатным было религиозное. Диний билим жана башталгыч мектептер гана акысыз болчу. Алар дагы жетишсиз болгон. Ал эми баланы окууга берерде баарынан мурда ал окуунун зарылдыгын сезиши керек. Албетте, бай адамдардын эч кимиси андай мүмкүнчүлүктөн баш тарткан эмес. Бирок ошондой болсо дагы талаа өз мыйзамы менен жашаган. Эң башкысы дайыма адилеттүүлүк сезими билинип турган. Ал мыйзам менен гана башкарууга тийиш болгон. Ал жерди жаргы мыйзамы болгон. Жети жаргы. Анда адилеттүүлүк мыйзамдан жогору турган. Большевиктердин программасында бир жагынан колонияларды бошотуу жана улуттарга көз карандысыз укугун берүү камтылган. Бул улуттук элитага жаккан. Бир тараптан аймактарды империялык агында сактоо керек болгон. Дээрлик аткарылгыс тапшырма. Бирок падышачылыкты кулаткан адамдардын акылдуулугуна жана алысты көрө билгенине сөз жок. Анан кабинеттерде өзгөчө көрсөтмөлөр жана буйруктар жаралып турган. Сразу после создания Кыргызской республики в течение 1920-го Кыргыз Республикасы түзүлгөндөн кийин дароо эле 20-21 жылдары казак элинин салттуу маданиятын кескин өзгөртүүгө аракет кылган бир катар декреттер кабыл алынат. Традиционной культуры казахского народа. Прежде всего, значит, это бул баарынан мурда калынга каршы декреттер болгон. Значит, калыйма. Жесирлер менен жетимдер жөнүндө, жесирлер жөнүндө декрет. Жесир. Значит, о жесирах так и назывался он, о жесирах. Затем декрет о запрете. Андан соң калын, сеп берүү, үйлөнүү билеттерине тыюу салынган декрет чыгат. Жасау, там вот эти свадебных подарков. Эми бул салттар мыйзамсыз деп жарыяланат. Анын бардыгы жерги жарыгы ченемдерине каршы келет. Казактар илгертеден бери эле балдар менен аялдарды коругого умтулган. Амингерлик укуктук жактан бекитилген. Күйөөсү өлгөндөн кийин жесир аял маркумдун ага инилеринин бирине же жакын тууганына турмушка чыгууга тийиш болгон. Ошентип аялдар жана балдар туугандарынын камкордугу алдында калышкан. Туугандын урушу торконун жыртышы деген сөз бар эмеспи? Андыктан жетим деген катуу сөз талаада анча көйгөй болгон эмес. Бирок большевиктер аны дагы жайына коюшпайт. Аялдарды боштондукка чыгарышат. Бирок эмнеге? Эмне үчүн деген суроо жаралат. Сначала всех баев ликвидировали. Алгач баардык байларды тазалашты жана куугундукташты. В детские дома и воспитывали уже в ал эми балдарды атайын балдар үйүнө чогултушту жана октябрят пионерлер советтик патриотизм демине тарбиялашат. Өзүмдүн ата энемдин башынан өткөн тарыхы менен түздөн түз бирдиктүү түшүнүк бар. Ошол баардык муун менен анткени ал неп мезгили болчу. 1928 жылы айылдардан 657 байды көчүрүшөт. Канчалаган карапайым адамдар социализмди куруу жаргылчагына туш келгендиги дагы аныкталган эмес. Алардын балдары биринчи чыныгы жетимдерге айланышкан, бирок тилекке каршы акыркы жетимдерден дагы болушкан эмес. Бул балким абдан зор социалисттик эксперимент болгондур. Ким билет? Буга күбө боло турган замандаштар дагы жок. Окумуштуу Ефрат Иманбек бул фактыны дагы түшүндүрөт. Это же дети, которых НЭП мог остаться в памяти, но, увы,
Алар непесинде калбай турган балдар болгон, бирок тилекке каршы алар Москва алдына таштаган социалисттик демографиялык катмар болуп калышат. Алар 41-чи жылдагы кыргынга туш келишет. Мясорубке 41-го года. Наверное, поэтому... Неп элдин эсинен чыгарылгандыр. 29-чу жылдан кийин башталган Галашекиндик геноцид менен дагы элдин эсинен чыгарылган. Мүмкүн большевиктердин ою оюнча тагы ошол жетимдерден аң сезими аргандай эски догмалар жана адаттар менен булганбаган чыныгы коммунизмди куруучулар өсүп чыкмак. Мунун баары 13-19 кылымдагы Осман империясынын аскерлери, янычарлар жөнүндө окуяны эске салат. Каарман берилген жоокерлер султандын кулдары деп саналган жана казармаларда жашаган. Үй бүлө же башка бир адамдарга жакындыгы болгон эмес. Кызыктуу жана коркунучтуу параллель. Бирок бул болгону божомол. Ал эми таптык куруш бул чыныгы далил болгон. Казахское общество, как бы его не идеализировали до революции. Революцияга чейинки казак коому канчалык идеалаштырылбасын социалдык жактан бир кылка болгон эмес. Бул чындык. Анткени социалдык карама-каршылык болгон, айырмачылыктар дагы көп кезиккен. 16-чы жылдагы көтөрүлүш бизде карапайым эл жана дайым эле элдин кызыкчылыгын жактай бербеген жогорку тап бардыгын ачык көрсөттү. Колониялык администрацияда иштеген биздин элитанын өкүлдөрү кийин бардык жазалоочу отрядтарды жетектеген. Алар өз эли менен күрөшкөн. Кызмат, акча жана наам үчүн. Айтмакчы, революциядан кийин дагы таптык күрөш токтогон эмес. Анын үстүнө чыгармачыл чөйрөгө дагы терең кирген. Буга Магжан Жумабаевдин тарыхы ачык күбө. Бирге жашап биргөнгөн, алаш деген элим бар. Эмнеге кендигин билбеймин, ошол элди сүйөмүн. Түбөлүк закым каптаган, борону тынбай уулуган. Кышы ак кепин жазы жел, токою жок чери жок, тоосу да жок суусу жок. Талаа өкүм жүргүзгөн, сарарка деген жерим бар. Эмнеге кендигин билбеймин, сарыркамды сүйөмүн. Улуу Магжандын сөздөрү жан дүйнөгө сүңгүп кирет, бирок акындын чынчыл экендигине ишенбегендер дагы болгон. Так ошол социалдык жек көрүүдөн улам. Бул жаатта Сакен Сейфуллиндин Тикендүү жол романындагы көрүнүктүү мисал болуп турат. Анда казак элитасынын ички социалдык катмарларга бөлүнүүсүн бизге көп жагынан көрсөтүп турат. Внутри самой казахской элиты. И безусловно, албетте бул адабиятка жайылат. Литературы, в принципе, Байтурсунов и вот... Мисалы Байтурсунов сыяктуу Магжан Жумабаевдин күйөрмандары жана жактоочулары Сакен Сейфуллинди жаман көрүшкөн. Потому что Сакен Сейфуллин считал себя. Анткени Сакен Сейфуллин өзүн пролетардык жазуучу деп эсептеген. Аларды болсо падышачылык бийлик менен бирге өз убагында элди кулданткан, андан тышкары өз элин жазалаган байлардын уулдары деп эсептеген. Карали собственный народ. Ошентип таптык жек көрүү чыгармачыл чөйрөдө дагы таралган. Магжан Жумабаевди жамандоого эмне себеп болгон? Бул таланттуу адамга ичкүйдүлүкпү? Жанын тегине жек көрүүчүлүкпү? Же өз жанынан корккондуктан ба? За этими арестами. Ошол камоолордун тагдырлардын артында башка бир белгилүү фамилиялар турган. 29-м году Магжанды 29-чу жылы алыскы Салавкиге, жаман жагынан атагы чыккан Слоонго сүргүнгө айдашат. Лагерде Магжан фельдшер болот. Ал Максим Горкийдин өтүнүч каты боюнча бошотулат. Бирок 1.5 жылдан кийин кайра камалган жана Жапон туңчусу катары атылган. Большевизмдин тегирмени акындарды эч аёосуз талкалаган. Неп мезгили башка өткөл доорлор сыяктуу эле кайгылуу окуяларга жана карама-каршылыктарга толгон. Ошол убакта айласыз иренжилөр дагы болгон. Бирок 29-чу жылы улуу бурулуш жылы дагы кирип келет жана Неп биротоло көмүлөт. Саясатчы Сгибнеп Женский ал мезгилди советтер өлкөсүндө революция курган доордун эң мыкты жылдары деп эсептеген. Тарыхтын зор катмары дагы так изилдөөгө муктаж. Көпчүлүк документтер азыркыга чейин жеткиликсиз.
Алардын ичинде чыгармачыл интеллигенцияга тиешелүү маалыматтар да бар. Алардын сарагарган барактары кандай сырларды катып жаткандыгын азыркыга чейин эч ким билбейт.